Sonraları, kurmaktı. Yılın açıları. Sizden de yüzyılda paltar verirseniz. Sonraları, kurmaktı. Yılın açıları, kurmaktı gülüyor. Konaklar, bugün bizim rayonda. Kadırlı gözleri olacak da, çoğu boyunca bizim Narın Oblası'nda yukarıdan duyduğum orunmasları. Sapara Fadıl Soltay'ı sokuyoruz mesela. Özümüzden bu kaç yerine hepüle atasınlar. Prezidentimiz Sadır Mürgoş'un okasını önen duyduğum bugünler. O respublikası boyunca aylık ötürü ratatası, o hakimlerin ratatası yürü otak. Bugün de bizim münaki oblusumuzda 5 hakimdin, yoksa 5 rayondun hakimleri tüştüklükü bizge gelip, bizde işletken hakimler tüştükü kotorulup hoş olacakta gitip açıdı. Bugaçeyim dağı yetteniminden Koşkara'nın kalmaşıldı, Narın rayonu kalmaşıldı. Aktal almaşıldı. Hazır saat 2'de Cumhur Rayonu'nu almaşı yürgün tat. Ondan çıkarımdan saat 5'te Aktal Rayonu'nu kucuret dağı. Oşu münden jalpı oblus usta barda hakimleri almaşılar. Kırgız Respublikası Prezidentinin jarlığı Bozbalaev, Zalpar Şenaliyevich, jana Matambayev, Jamshit Kadyrovich jönünde. Kırgız Respublikası'nın Konstitusiyasının 75. beренесинин 1-чи пунктунун 6-чы пункчасына ылайык токтомолом. Биринчи, Кыргыз Республикасынын Нарын облусунун Жумал районунун мамлекеттик администрациясынын башчысы аким Бозбалаев Залкарбек Шеналиевич ээлеген кызматтан бошотулсун. Экинчи, Матамбаев Жамшит Кадырович Кыргыз Республикасынын Нарын облусунун Жумал районунун мамлекеттик администрациясынын башчысы аким болуп дайындалсын. Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Нургожоевич Жапаров. Бишкек шаары 2021 жылдын 22 майы. Номер 220-чы жарлык. Анда жаңы акимди, ошондой эле биздин акимди да башка кызматка дайындоочу да иштер жүрүп атат. Кол чаап койсоңуздар болот. Сизге Теңир толуктар, анын ичинде ушул Жумалыды Ак жол той болсун. Сиз элге Ак жол той болуңуз. Бул чек эмес болсун сизге. Сиз дагы бул жерде жакшы көрсөткүчтөрдү берип дагы кыргыз мамлекетине кызмат кылышыңызды биз тилектешпиз. Эми урматтуу жыйын катчылары, Жалкарбек Исенович боюнча да айтып коюш керек, бул иши да кызга убакытта иштеди, бирок кыска болсо дагы мындай жемиштүү иш аракеттерди жүргүздү. Өзүңүздөр ага күбө болдуңуздар. Анан азыр жетекчилик тарабынан да бул ишке сунуштар болду. Жумуш башка жумушка которуу боюнча анан бул иш азыр өзүнүн макулдугун берсе анан ошол иштер жүрөт деген ойдобуз. 180 гектар жерин иштетүү алууга макулдашып сүйлөшүлүп атат да. Ушул Лам айылында эң көйгөй болуп келген таза суу маселеси чечилди деп түз айта алабыз. Адыл Сотович менен бир нече жолу сүйлөшкөнбүз. Жана биз сиздер берген проектин бүтпөйт. Сооронбай Максакал менен сүйлөштүк, Алышкөп Жолдошбек Байке менен сүйлөштүк. Ошол Окторкар айылындагы жана Бел арык арыгы 35 километр арык экен, эң көйгөй экен. 6 километр жеринде ошо жана кичирээк чакан трактор менен касып берүүсүн сүйлөшүп, буюрса ал жерде дагы ошо айылдын тургундары калган үзүк салымдарын чогултуп куруу иштери турат. Ушуну жакындан чечилет деген ойдобуз. Анан дагы бир кийинки маселеси районубуздун күзгүсү болгон ошо мамлекеттик администрациянын тышкы тосмолорун, ички капиталдык ремонтторун өткөрүү боюнча. Саламатсыздарбы, урматтуу бүгүнкү жыйындын катышуучулары, урматтуу актив Матайлы өкмөт башчылары, мекеме өкмөтүнүн жетекчилери, урматтуу Адыл Султович, Сапар Бексеналиевич, мына өзүңүздөр белгилүү болгондой ушундай президентибиздин жүргүзүп жаткан саясатына ылайык ушул ротация боюнча чечим кабыл алынып, ошонун негизинде бүт мамлекеттик администрациянын башчылары, акимдер өздөрү туулуп өскөн, өздөрү эмгектенген райондорго эмес, Кыргызстандагы башка райондорго дайындалышты. Ошонун негизинде мен дагы ушу сиздердин районуңуздарга, сиздердин алдыңыздарга келип отурамын. Район боюнча бир канча маалыматтарды алдым. Сиздер менен иштешкенге дайым даярмын. Ошондой эле ушул Жумкал районундагы элибизге ушул мамлекет болобу, муниципалдык болобу кызматтарды сапаттуу кылып, аларга жакшы шарттарды түзгөнгө аракет кыламын. Мен жөнүндө кыскача айтылды. Мен ошол 10 жылдан азыркы күнгө чейин ушул Карасуу районунун айыл өкмөтүнүн жетекчиси болуп иштедим. 3 жолу депутаттардын кароосунан өтүп
Aylık mek başçı ol emekten geldim. Al yerden köp tajribalardı aldım desem janılışpaymın. Oşol tajribalarımdı bilimimdi şul rayonğa alın jetişinçe emgeklik berem dep sizlerge wada berem. Ошондой эле кече бул жакка келип жатканыбызда азыркы министрлер кабинети мурдагы айтылышы боюнча биздин премьер-министрибиз бир топ көйгөйлүү маселелерди көтөрүп, ошол көйгөйлүү маселелердин үстүндө тапшырмаларды берди. Ошол тапшырмалардын негизгилери болуп, биринчи тапшырмасы ушул райондун социал-экономикалык өнүгүүсүнүн иш планын кайрадан карап чыгып, жаңыча өзгөртүүлөрдү киргизип, ошондой эле ошол ар бир райондун өзүнүн өзгөчөлүгүнө, мүмкүнчүлүгүнө жараша иштеп чыгуу боюнча тапшырма берилди. Ошон үчүн дайыма ынтымакта, биргеликте сиздер менен иш алып барсак, сөзсүз түрдө чоң-чоң ийгиликтерге жетебиз деп ойлойм. Ошондуктан биз бар ар бир маалыматты терең жеткиргенге аракет кылабыз. Элдерде маалымат болсо, бул өтө айыл өкмөт башчысына дагы, элге дагы жеңил болот. Жумгалардагы көйгөйлөрдүн баарын аныктап чыгабыз. Ар бир айыл өкмөткө барып, өзүн көйгөйлү маселелерди тизмектеп, бюджеттерге жараша аткарыла турганын элге убада кылып, жок деген 3-тен 5-тен быйылкы жылды же мына 6 айлыкта же бул кварталда аткарабыз деп убадаларды берип, ошонун үстүндө иш алып барабыз. Кадр кызматы бул боюнча эч деген мындай жартуулуу иш алып барбайт. Мисалы, дагы бир мисалды айтайын. Мына эки созу менен татынакай иштеген айыл өкмөттөрүбүз бар. Эң жакшы республикадагы көрсөткүчтү жараткан. Эң жакшы республикадагы экинчиликти алган. Анан эми премьер-министрдин грамотасын алган. Ушундай жигиттерибиз азыр бул көчөдө башталды. Муну менен ким эмнеме деп ошол Маматалиевди алып конкурстан өткөрүп койду, бирок кошчу. Меркеменин жетекчиси деп алалбай. Эми буга окшогон мындай чектөөлөрдү негизи кадр кызматынын абдан чоң кемчилдиги. Анан эми биз кабыланбай турган эч нерсе жок. Закон деген закон. Жогорудан чечилди. Ротация бүт республика боюнча жүрүп атат. Ал жөнүндө өйдө түмөн сөз жок. Залтар боюнча залтар кызматка байкоостон келгенсиң. Буйрук менен. Кеткенде да байкоостон кетип атасың. Сен бала болуп келгенсиң, азыр кичине торонуп калдың да. Эми кызматтан түшкөндөн кийин могу туугандардын көбү ар кандай учурашат. Анан сага ийгилик бар, колуңан иш келбейт деген жок. Мынакей залкар 6 ай иштесе дагы залкар баятан бери айтып өттү анын баарын бул жердин саноонун кажети деле жок. Бирок жакшы программалар экен. Ошол пландарды эми Кудай буюрса ишке ашат деп ойлойбуз. Ошол эле пландар менен калып калбастан дагы бизде жумгалда эң көйгөйлүү маселелер бар. Бул айыл чарба маселеси. Өзүңүз билесиз, өзгөчө ошо оштук туугандар айыл чарбасын абдан жакшы көрүшөт. Айыл чарба, анан жанагы мал чарбасын өнүктүрүү боюнча азыр мамлекеттик чоң программа болуп атат. Мына ошонун үстүндө бул айыл өкмөттөрүн мыкты жакшы айыл өкмөттөр бар, ошондой эле элибиз бар. Ушу менен биргеликте жакшы жакшы проектилерди ишке ашырсаңыздар, ишти жер деген аябагандай зор чоң эле да көп. Биринчиде залтар үчүн эле ишке мына 6 ай иштесек дагы аз иштесек да аз иштесек ушу ишине ийгилик кайдабарбаңыз ким болбоңуз сизге талоо тилеп калабыз. Жакшылык айыл өкмөттөрүн атынан айтып коеюн, сизге ишенебиз. Кайда барсаңыз дагы ишиңизди алып кетесиз деген эме ишеничтебиз. Ишиңизде ийгилик болсун, жакшы болсун. Экинчиден эми Жамшит Кадыровичке сизге дагы ишиңизге ийгилик. Жогорудагылар айткандай жума эле сизге акча толтой, сиз биздике акча толтой дегендей жакшы иштерде асыда эбес эми боло турган иштер. Ошонун баарын алып барабыз деп атам. Сиңизди алсам мен сизге
Thank you.